Замандын талабына ылайык бүгүнкү күндө суу тийгенде өңүн өзгөртүүчү 3D форматында дагы кол чатырлар чыккан. Анда эмесе буну биз текшерип көрөлү. Жаз күнү жаш баланын кыялындай деп бекеринен айтылбаса керек. Күндүн илеби кайтып, асманда бирин серин булут каптай баштады дегиче жамгыр себелеп кирет. Бул учурда ар дайым кол чатыр жардамга келет. Улуу айымдарга негизи ушундай кичинекей кол чатырлар жакшы болот. Анткени булар ыңгайлуу. Сумкасына салып алса болот, колуна да көтөрүп алса болот. Мен сизге көрсөтүп берейин канчалык ыңгайлуу экенин. Бул ушундай кичинекей кол чатыр, аябай ыңгайлуу улуу айымдарга. Ал эми кыздарга? Ал эми кыздарга кол узун кол чатырлар аябай жакшы болот. Мындай узун кол чатырлар бар. Колуна да минтип көтөрүп алса болот. Мынакей көрсөтөйүн сизге мындай. Бул узун кол чатырлар негизи чоң болот. Мындай кичинекей кол чатырларга караганда бул кол чатыр узун, чоң болот, а бул кичине кыскараак болот. Ошондуктан кичинекей кол чатырлар улуу айымдарга жакшы ыңгайлуу болот. Көпчүлүк учурда жамгырдан коргонуу үчүн колдонуп келгенибиз менен алгач аны күндүн нурунан сактануу үчүн ойлоп табышкан. Ал кезде кол чатырды байманаптар, төөлдөр көтөрүп, бийликтин жана байлыктын белгиси катары кабыл алынган. Ал эми бүгүнкү күндө ар ким өз табитине жараша тандап колдоно алат. Мырзаларга азыркы учурда улуу мырзаларга, улуу байкелерибизге, аталарыбызга дегендей мындай дагы кыска кол чатыр болот. Бул дагы көрсөтө кетсем абдан ыңгайлуу, кичинекей, жеңил, эң башкысы жеңил, эң башкысы ыңгайлуу болот. Негизи эркек балдарга, негизи эркек кишилерге классикалык болот. Ар бир кийим менен, классика кийим менен жарашыктуу болот. Анан дагы спортивный деп коет орусча, тоого чыкканда же болбосо дагы бир жака барганда момундай бар. Азыркы учурда саркеч деп айтсам болот, айымдарга дагы жана мырзаларга дагы. Кол чатырды тандоо учурунда кездемесине сөзсүз көңүл буруңуз. Өтө жука кездемеден тигилген кол чатырды алуудан качыңыз. Зым менен кездеменин бириккен жерлери жип, анан кошумча калпакча менен бекитилиши керек. Дал ушул критерийлер менен тандалган кол чатыр сизди жаандан эң мыкты коргой алат. Тахмина Кенжебек кызы, Алтынбек Кубанычбеков, Нью ТВ, Таң Маанай.